Все вместе. Тууганым кандай, жакшы? Түшүндүм, түшүндүм, тууганым. Аянды канча? 4 гектар 10 соток. 4 гектар 10 соток. Бул жер Хохлова, орус көрүстөнү, жалпы аянты 4 гектар 10 соток. Бизде жалпы Ош шаарыбызда 50 көрүстөн бар. Анын 15и жабылды, беши рекультивация болду. Так, ошол рекультивация болгон жерлердин баардыгын эми кайтып иштетишибиз керек. Савин Николаевич, сиз өткөн тапшырма алгансыз, а? Могу жердин мына 40 жылдан бери турган көрүстөндү рекультивация кылып бошоттук. Азыр ушул жердин рыночный стоимость, баасы 20 миллион доллар турат, 20 миллион доллар турат. Анан жанагы бизде мусулманчылыкта барго, көрүстөн айыр көрүстөн экен да депчи, ал үй албайбыз, аркы берки деген маселе болушу мүмкүн да. Бияка үй курабыз, высотный үйлөрдү. Возможно, где мы живем, ал жерде көрүстөн болушу мүмкүн, аны эч ким билбейт. 100 жылдан кийин баары унутулат, 50 жылдан кийин баары унутулат. Ошон үчүн мына пайдаланбай жаткан жерлердин баардыгын кайтып рекультивация кылып пайдаланыш керек. Балдар, эмне деген, 210 гектар жер жатат. Азыр биз жаңы көрүстөндү ачканбыз, иштеп атат, э? Ачканбыз. Канча аянт, канча? 13 гектар 60 соток. 13 гектар, почти 14 соток. Ооба. Видите, ошону иштетишибиз керек. Азыр 15и жабылдыбы? 15 жабылды. Ошо 15тин ичинен беши рекультивация болду. Ону акыркы эмелер качан коюлду, сөөктөр? Акыркылары 72, эң аягы 2014-жылы коюлгандар бар экен. Мына Сулайман тоонун аркасындагылар. Биз сураштырдык, 2014 коюлган экен. Ошолордун баардыгын уже акырындап акырындап рекультивация кылып тазалаш керек да. Кара, даже второстепенный көчө. Мына Курманжандакы энебиз да ушундай куруп жатат. Кана жанагы эме. Мына кара, мына акыбал. Жок, эми азыр отурасың да, а эмне үчүн кечээ отурган жоксуң? Кечээ мурдакы күнү отурган жоксуң. Ким карайт? Мен карайм ба? Кана, караганың ушул. Аркалыга толу арык, мына мусорларды кара. Азыр эм жасап атасың. Жаса да ушулардын баарын. Любой көчөгө ушундай акыбал. Эч нерсе, просто писаниной занимается. Карама. Бүгүн бүтөт. Так, вот эмне болгон? Стройкасы бул. Да. Да. Так, могу жердечи? Жилой үй? А, жилой үй. Орда бир тазалап коюп керек экен бул жерлерди. Давай, кандай дейсиң? Ошол ичине чоң жагына кара. Совсем. Минимальный. Ооба. Допустим, кара, эки машина батпайт экен. Алар баягы чеп кетти, көрдүңүзбү? Минимальный. Минимальный. Эки машина өткөндөй болсун, эки үй тартылат. Бир эле жагы. Бир эле жагынан тартылат, болду. Ушунан кетет, машина кетет. Кара, уят болсун. Шаардын центри.